Жумгал районунун Көйгөй айылынын тургуну пенсионер Шейшенбек Токтоналиев азыркы учурда ардактуу эс алууда. Өмүрүн айыл чарбасына арнаган инсан буга чейинде бир катар мамлекеттик сыйлыктардын ээси болгон. Эми минтип өлкө башчысынын колунан айыл чарбасына эмгек сиңирген кызматкер ардак наамын алды. Мен үчүн абдан чоң сыйлык. Анткени буга кыйын да эме. Эмгегиңди көрсөтө билишти керек. Анан эме ушу үшін қолынан момында сыйлықты алғаныма мен чексіз қуаныштамын. А мұны мен үшін атайын маға жаққан артымға салып қойдым. Мұның бәрі қалады деп ала бақырдым. Қарманымыз Қатардағы есепшіліктен партиялық советтік шаруалық қызматтың жетекшілігіне шейін көтеріліп, ұшырында совхозда берілген планды ашығы менен атқарып, борбордық комитеттің шешімі менен Ташкенттегі жоғарғы партиялық мектепке білім алуға жіберілген. Кейін мектепте қызыл диплом менен ийгиликтүү аяктап, өлкөнүн айыл чарбасын көтөрүүгө салым кошкондордун катарын толуктаган. Анын өзүмдүн туулуп өскөн айылым Көк айылында эсепчиликтен башка экономикке чейин иштеп, андан жогорку райондук партия комитетинин сунушу менен ушу Көкмөрөн совхозунда партиялык комитеттин секретары болуп иштеп жүрүп, ушул 1977-жылы мурунку коммунизм колхозу Көкөмүрөн совхозуна айланып, анан ушу ошондо совхоздун директору Алышкүр Жолдошбек болуп калган. 1984-жылы ушу Көкөмүрөн совхозу ар бир уйдан 3900 килограммдан сүт, ар бир койдон 3,9 килограммдан жүн алып, мамлекетке сатуу айыл чарба процесси толугу менен ашык аткарылып, айыл чарба өсүмдүктөрүн түшүмдүрүүгү, мал чарбасынын продуктуулугу жогорулагандыгынын кесепетинен 2 жылдан кийин мени Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетине чакырып, Ташкент шаарында жогорку партиялык мектепке окууга жиберди. Бул дагы ошол мен өзүм ойлойм, ушул өзүмдүн өмүрүмдөгү иштеги эң биринчи жетишкендик деп ойлойм. Партиялык мектепти кызыл диплом менен бүттүм. Кызыл дипломду бүтүп, ал убакта кадр маселесин облус чеччи. Анан облуска август айынын аягы 1984-жылы болуш керек эле обкомдун заоргателе Аран Анатольевич Халич деген адам чакырып, анан мени кабыл алды. Анан кабыл алып туруп айтты, ушу сен Токтоналиев Жеңиштин иниси экенсиң, сени бөлөк районго, бөлөк кызматка, партиялык кызматка пайдаланабыз. Сен аякта жакшы иште, жакшы жүр. Ошондо өзүңдү өзүң көрсөтсөң, сени уламдан улам тепкич менен көтөрөбүз деп ошондой акши өзүнүн сөзүн айтты. Мен кабыл алып ошого менен түптүсүл Атбашы районуна барып, эмгек жолун Атбашы жергесинде кызмат өтөөдөн баштап, өз мезгилинде айыл чарбасын көтөрүүдөгү зор салымы үчүн өкмөттөн биринчилерден болуп кызматты унаа алган. Кийин Түгөл Сай айылындагы Большевик совхозунда директор болуп көп жылдар бою эмгектенип, 2001-жылы айыл өкмөттүн башчысы катары 3 чакырылышта тең кызмат өтөгөн. Мына ошол жылдары 54 айыл өкмөттүн ичинен мыкты айыл өкмөтү аталып, өкмөттүн сыйлыгын ататыган. Союздук маанидеги соревнование учурулуп калды. Ошондо Кыргызстан боюнча мал чарба продукциясын өндүрүү сатуу боюнча ушундо калп айтпасам 54 район бар болчу Кыргызстан боюнча. Анан ошо 54 район ичинен Кочкор району менен Атбашы району ошо немеге соревнованияга чыгып калдык. Анан бир күнү бир секретарь чакырды, Шейшен куттуктайм баатыр. Биз алдык тууну. Кочкор районунан Корчук Акназар деген атактуу герой социалисттик эмгектин баатыры секретарь болчу. Анан анан кол алыштык. Анан эле бир жума өткөндөн кийин эле мына баягы Москванын туусу келген атат, болуп көрбөгөндө даярданып, Арстанбек Дүйшөевич ал убакта Собминин председатели, баягы Акшумкар немесин албадыбы, баатырын, геройлукту, мына ошол киши да, ошол Собминин председатели экен, ошол киши өзү келип ручать этти. Жакшы тапшырып, Атбашынын элине мындан ары эмгектеги жаңы жетишкендиктерди каалаган кетти ал киши. Анан кеткенден кийин эле бир күн өттү, эки күн өттү, мен эчтеке оюм жок. Анан Шейшенбек кирсин дептир мен, экөөбүз маңдай тескеп отурчубуз.
Анан кирсем эле аягын колтунан тура калып эле куш кыйын киши болчу. Анан тура калып шешен отур, акылдаша турган нерсе бар деп. Айттым сарынбаш десем, сен Атбаш районунун Акчылтой болдуң деди. Сөзмө сөз. Өмүр Атбаш району ошондо 70-80 жыл уже район болгон неме экен. Мындай сыйлык алган эмес. Мына сен келдиң, Акчылтой болдуң, ушуну алдык деди да. Эми бир жети мен ойлойм да эми ушул мен да жолум ошондой болду. Же жаратылышым да тагдыр ошондой болду. Укмуштай болгон да. Район боюнча 3 килограмм 9 килограммдан жүн алуу деген бул ошо тарыхта болгон нерсе да. Бул бир эле нерсе айтайын. Анан сен 5 машине келип бирөөнү ал деди мени. Бирөө мүчөлөрү чечтик. Ооба сыйлыкка. Сарынбашы мен партшколдон жаңы эле келсем. Эчтеке деле жок акчан. Мен каяктан табам десем, сага 2 күн уруксат жумгага барып таап кел деди. Анан ошо боюнча ошо бир жанагы 01 истиби ошо жүгүнүн алдым ай. Берди. Анан ушу менден деле өткөн ошо Атбашылыктар уруксат эле ушу ыраазым Атбашылыктарга. Бирөө тигүү деген жок. Жакшы, жакшы. Анан ошол ушу бул эки менин ушу турмушумда экинчи сыйлыгым болду да. Жанагы биринчи партшкол экинчиси ушундай болду. Каарманыбыздын дагы бир эмгеги бул кант кызылчасын жумгал жергесинде алгачкылардан болуп эгип, андан мол түшүм алууга жетишкен. Анан мен мына бареки үйдүн алдында бир 60 сот жер бар. Ошого жаздын күнү ошону септик. Бирөөнүн мен кадимки эле жанагы зерновой сызуу триадин деген тришес деген селка менен септик. Жана тешиктерине чымдардан бүтө коет экен. Анан расстояниясын кайра ачып коюп ушундай ушундай да. Анан мен таң калдым атаган кыйын агроном экен деп. Ошону 15-20 күнчө эле келинчегимен сурай бердим. Кызылча чыгып келе атабы? Дээ барып карайм, кызылча эмес эле чөп көрүнөт. Анан эле бир күнү 15-20 күндөй анан мен переживать этпесин деди, кемпирим айтты, мына кызылча деди. Кызылча мынабы деди. Анан расы туурасы расстояниясы 40 сантиметр. Анан ар бир кызылчанын ортосу 15-20 сантиметр болуш керек экен. Анан кийин эле эмне алас эми? Муну эми отош керек. Анан ушул байча мемче колман келсе мен орден бермекмин буга. 20 күндө өзү баягынын тиги сарняктарын өлтүрдү. Баягыда тиги мындай кызылча кызылча ортосунда расстояниясын ар бир кызылчаны калтырат экен мындай бирден гана. Ошонусунун баарын жасап анан баягы эми Суат Бугатов менин колуман келет. Ансын неметтик где-то бир сентябрь эмес бир ноябрь октябрь айларында кастык. Ушу мынауну алды, мынауну алды, мынауну алды. Үйүлүп эле калды. Анан ага үйүлгөн кызылчанын баарын жүктөдүк. Терес самыр бардым. Деди кант кайын заводуна. Анан тиги сусамырдын элдери карап атпады. Чүйдөн бияка кызылча кечке кирип, бияктан бияка кеткени кандай деп. Анан ошону барып алып турган анти кант кызылчасын ыздап айт эткенде, ошонун коммерческий директору ошол карган киши экен. Мен колуман кармап туруп айтты, ушул эки өркүндөтүңүз. Жанагы бул көрсө кызылчанын сахарын истегени болот экен да. Ошо мен барсам ушу Казакстандан да келип атыр. Мындай мындай эле болгон кызылча. Кагат деп коет экен. Я биздин искр деп айтат экен сыяктуу. Ага мында ыргытса алып келип кумдой эле ияка түшүп калат. Жок түшпөйт ал кумдой эле төбөсүндө калып атат. Меники жана электр самор да эле момдой момдой момдой. Ал тоголонуп келип жерге түшөт. А эрди иштегендердин баары урушуп атат мени мен мунун баарын кийин неметет деп. Ошону ошондо экини бир жыл эмес жарым жылдан кийин тиги баягы продукциянын акчалай немесин эсептеп мага беришти да. Ошондо канча өзү тонналаган кумшекерди алдым. Ошондо балдарым бар окуучу. Андай эле ошо элдин баары баягы экономический кризис болуп турган убак акча жок. Анан ошол экинин баарын көпчүлүк балдарым окуусуна контрактын төлөдүм. Экинчи жылында айтадым. Аны через токмак алып барып төктүм. Ошентип анан 2-3 жылдан кийин анан бул өлкөсүн алыбыз кетип калды. Ага да күч керек экен. Анан ойлонсом Нарын облусу боюнча кант кызылчасын ошо биз гана айдап турабыз. 50 жылга жакын чогуу жашап келатабыз. 5 балабыз бар. Баары Кудай буюрса өсөсү ордун таап үй бүлөсү менен жашап атышат. Колубузда эң кичүү улубуз бар. Анын 4 баласы бар.
эмгегинди түзүргө деп ойлоп атам. Эми ак жолтой сыйлык болуп, бала акраман болуп, ушул балдарга дагы жумушту болсун. Силерге да чоң рахмат келип, ушинтип байкеңердин эмгегин баалап, ушинтип багы таңазалап атканыңыздарга. Коомчулукта өлкөгө ак ниет кызмат өтүп, мамлекеттин өнүгүшүнө олуттуу салым кошкондордун эмгеги калыс бааланып, мамлекеттик сыйлыктар туура тапшырылды деген ой пикирлер арбын. Учурунда жогорку партиялык мектепте бирге окуган замандашы Карманов тууралуу төмөндөгүлөрдү баяндайт. Шейшенбек Токтоналиев экөөбүз биз 76-жылдан бери чогуш деп ар түркүн партиялык, советтик, чарбалык дегендей кызматтарда жакшы билем. Үй бүлөсү менен катышып мындай бала акрабыз менен аралашып анткени мен ошол айылда көкөмөрөн совхозу Көгөй айылында башкы бухгалтер болуп барып 76-77-78 жылы ошол айылды иштеп таанышып Шейшенбек ошондо экономист по труду болчу, келинчеги бухгалтер болчу, материальный бухгалтер. Ошо менен бирге иштешип келип атабыз. Мен кубанычтамын абдан. Ушул адамыбыз Жумгалдын жакшы жигиттеринин бири, азыр эми Адил аксакал болуп калды. Ушундай сыйлык алганына чын жүрөктөн ыраазыбыз. Экөөбүз Ташкентте партиялык мектепти дагы бир убакта бүтүрдүк. Андан келип Нарын ат башыда айыл чарбасында, мен бул Жумгалда да кайра келип айыл чарбасында экинчи секретарь болуп, анан исполкомдун председатели болуп, ал чарбанын жетекчиси болуп, айыл чарба бөлүмүнүн башчысы болуп эриш аркак иштедик. Шекимдин бир жакшы касиети кандай иш болбосун тынымы жок, абдан жоопкерчиликтүү, анан уяттуу мамиле жасайт да. О, бизде Жумгалда большевик совхозу деген бар эле да, түгөл сай айылы деп коебуз. Ушул жер чырлуу абдан эме жер эле да. Шекин келип ушул жерде 5-6 жыл иштеди. Ушул айылды тынчтандырды, баарын эмгекке багыттады, ишинин жыйынтыгы жаман болгон жок, жакшы болду. Реформага чейин ушул Шейшенбек ошол айылды башкарды. Ал Таштөбө, түгөл сай, Эпкин деген 3 айылдан турган айыл да. Өзүмдүн атымдан, ушул аксакалдардын райондогу чайек элинин атынан ишине ийгилик, ден соолук, жакшылык каалайм. Кут болсун. Рахмат ошол жакшы тандалган сыйлык деп, жакшы тандалган сыйлык эс деп айтар элем. Эртелиги мындай айланаңды карап, алмөрүңдү карап, үй жайыңдын тегеретесин карасаң өзүнчө бир бул эс алуу, өзүнчө бир ден соолук, өзүнчө бир табигаттын бир таттуу нерсесине сыймыктанасың. Мына бүгүн ушу быйыл сага ушул маалда аябай шагыл ийилип турган алма ушул быйылкы гана жылы ушинтип калды. Жаздын күнү бир кичине суу урганда анан бияк тарабы үшүп кетти, тияк тарабы неметти, анан тияк тарабынын баарын уже балдар жеп бүттү. Бул жерде 78-жылкы тийилген алмалар бар. Андан кийинки мына могоркилердин баардыгын бүт көлдөн алынып келди, үч үйдөн алынып келди. Апорт, превосходный, өрүктүн жакшы сорттору, тетиякта жаңгактар, жаңгактар. Жүзүмүңүз да бар экен, э? Жүзүм да бар. Могоркинин бир тетиги жүзүмдү тийип койсом досторум бар менин дагы. Аябай кыйын досторум бар. Анан алар таң калышкан, бул эмне шекин, каяктан баарын чыгарасың, ана ушундай кылбайсың деп анан кемпирлер турушат деп. Мына могу тетиги жүзүмдү айдаганыма экен да, бизде деле жүзүм уш болот. Ак эмгектин үзүрү эртеби кечпи кайтып, эми мындан аркы аракет дагы өлкөнүн өнүгүшүнө, келечектүү жаш муундун тарбиялануусуна жакшы өбөлгө болот.